Мындай башка чимкириктер деп жөн эле отурушат, өздөрүнүн күнөөсүн сезип, эми ушу мамлекеттик деңгээлдеги неме экен да эми колдобой койсун, мынтип деп өзүнүн күнөөсүн сезип бекер кылып алдым деп. Э, умник Медер Алиев, сен мындай ишең кайдан өттүбү? Же ушундай эле умнуйсуңбу? Же ушундай эле образованныйсуңбу? А? Бар жок калган чимкириктер жөн отурганда мындай көтүгөрдү кысып эле неме кылбайсыңар? Бул актануубу? Кечирип койгула шайлоочуларым деген ордуна кайра кекетип сүйлөпсүң да? Сени ким инопланетяндар шайлады беле? Кыргыз Республикасын сени жарандар шайлаган муну өткөндөгү немеде? Ар бир өзүң личкаларына чыгып атып, ютуберлерге, блогерлерге колдоо көрсөтүп койгула дегенде бесплатный 1 сом албай, калган байлардан 50 сом алган болсок, сени 25 сом алып туруп сени пиарлап алдык беле? Эсиген чыгып калдыбы? А? Интернет жок болгондо сен ким элең? Ошол эле баягы Медер Алиев элең. Эмне биле көргөндүн көрбөгөнү курусун болуп мына элге кекетпей сүйлөгүлө. Открыт айтам мен силерге, элге кекетпей сүйлөгүлө. Мен доверенность берген болчумун, тияк пияк деп өзүңө неме кылып да унчукпай эле койбойсуңбу? Же ушул жерден дагы упай топтойм деген ниетиңби? Билдик го сенин ким экениңди. А жаман бекен акча элге, ушу сенин шайлоочуларыңа жооп беришти үйрөн. Сени индабыр айтам, инопланетяндар шайлаган эмес, сени Кыргыз Республикасынын жарандары шайлаган убагында. Сага ишенип, ушуга окшогон мыйзамдарга кол койбосун деп, ушуга окшогон элдин талабын талашсын деп. Элдин талабы эмне? Казинону мыйзамдаштырбаш керек, өлкөгө ачылбашы керек. Сен эмне угуза деп добушту берип алып туруп эми кайра кекетип сүйлөйсүң? Сынды туура кабыл алыш. Это не выход. Это не, как сказать то, это не упай. Понял? Мына өзүңөрдүн ким экениңерди билип алгыла. Эски ак үйдө отуруп турасыңар, бүт бар жогуң чирип калган мындай коррупционер менен чай ичип отурасыңарбы? Коррупционер менен бир столовойдон тамак жеп атасыңарбы? Вы уже, как говорится, полоскались. Не надо здесь мындай өзүңөрдү аппак кылып башка нерсени көрсөткөндөрдөн, типа того, баягындай упай топтоодон алыс болгула. Силер, как ни крути, казиного за деп туруп өзүңдүн добушуңу бергенсиң, уважаемые или как неуважаемые Медер Алиев. Не надо здесь на публику играть, мындай өзүңдүн заявлениең менен. Хорошо? Менимче жакшына эске аласыз деген ниеттемин. Мындай элге кекетпей сүйлөп, жакшына өзүңөрдүн күнөңөрдү мойнуңа алсаңар, эл кечиримдүү. Кечирип дегенбиз. И дагы деле кечиребиз. Мындай элге мамиле кылышты билгиле. Тоже мине чим керек, блядь.